Чыныңды айтчы, атайын эле кылдыңбы? Брат, атайын эмес. Атайын эмес? Жарым сааттын ичинде безопасный городко үч штраф келинип калган мен машина менен сенби же менби? Бир кызды карап отуруп алаксып. Бир кызды карап отуруп алаксып кетти. Жаз келди, брат, эмне кылайын? Кыздар колготки, юбкаларын кийип баштабадыбы. Анан сен жалдыраган үчүн мен төлөймүнбү штрафтарды? Жарымын төлөйм. А мен кандайча жарымын төлөйм? Арзандаган штраф. Жок, доске, баарын төлөйсүң же болбосо мен машинаны эч качан бербейм сага свиданияга больше. Эмне токтодуң эми бияка? Штрафтарды төлөп салайын барып терминалдан. Вот много эркекче. Эркек сказал, эркек сделал. Вот это мне нравится. Эртең девушка менен жолукмакмын, акча калбай алат экен. Сен машинаңда сайышам, уктуңбу? Башыңды жулам анда. Эй, эй, добарасыңбы? Безопасный город, штраф сага за то, что не остановил его. Саламатсыңарбы, урматтуу туугандар! KG Звук каналына. Анда эмесе, видео жакса, лайктан басып, комментарийден жазып, колдоп коюңуздар. KG Звук каналын жана видеолорду өнүктүрөлү. Баарыңарга чоң рахмат, сат саламаттуу калыңыздар. Биз атайын таптык сизди кошулсун деп. Мен билем, сен кошуласың каналга. Эгер кошулбасаң, хотя бы лайк басып койгула. Эгер кошулбасаңчы? Мен кошулам каналга обязательно. А сен кошулдуңбу, айтчы мага, Гарри Пол. Эмне, кыргыз жазуучуну жаман көрөсүңбү? Ким айтты жаман көрөт, а? Эгер бирөө жамандаса, айткылачы мага, башын жулам. Кайраттырсың сен. О кудай, бул эмне деген? Бул деген кыргызча озвучка. Ой, качпагыла, туугандар. Жарайт, кошулуңуздар каналга. Ой, энеңди урайын, бул эмне деген канал? Көчүгүм өрттөнүп атат. Артыңды кара. Чырагым, каналга кошул, кечинде свидание барабыз.